кудай колдосун кт талас районунун шумкар уй айыл емі таштандыдан да каражат таба баштайт жергиликтүү бийлик өз қаражатына ушундай жай құрдым. Бұл жерде таштандыны қабыл алуға шарттардың бары бар Шумқар тазалық ишканасы қызмат көрсетіп, бүтүндөй айыл аймактын таштандыларын чогултат Бұл жердің аянты бир жарым гектар яма беккаристин аянты 600 куб метрге жетет күнүнө эми азыркы күндө 15 тонна деп алдын алып атабыз эми иш башталгандан кийин иш жүзүндө дагы аныкталат да бул жердин эң биринчи максаты экологияга ә, кам көрүү айылдын элдин ден соолугуна баягы жугуштуу оорулардын алдын алуу жергиликтүүлөрдүн айтымында жаңы жылдан баштап бул жерде таштандыны сорттоо иши башталат айыл өкмөтү каражат бөлүп лента пресс жана башка жабдууларды алып берет муниципалдык ишкананын жумушчулары таштандыларды сорттоп сатууга даяр кылышат ал үчүн жергиликтүү бийлик тоо тармагындагы ири компаниялар менен да келишим түзүүдө анын натыйжасында жылына айылдын бюджетине он эки миллион сомго чейин киреше кирет өзүңүздөр билгендей мына бизде жер үйгени турат биз ушу альянс алтын компаниясынан чыккан мусорду дагы биз ушул келишимдин негизинде ушул жерге алып атабыз ушул жерден сорттоп пластигин пластиктей кагазын кагаздай бөлүп чыгабыз бул ерге анан пресс коебуз баардыгын ушо пресстеп туруп анан кийин биз ошону сатабыз келечекте күйгүзүүчү фильтрлер менен меш коеюн деген ушу жыйырма бешинчи жылы оюбуз бар ошолорду коюп алсак мен ойлойм бул талас областында экологиялык жагынан жакшы бир шарт түзүп беребиз элетте курулган таштанды таштоочу жайдын шарттары менен облус бийлиги да таанышып кабар алды себеби таштанды көйгөйүн чечүүдө санитардык нормаларды сактоо жана аны кайра иштетүү боюнча өлкө жетекчилиги тарабынан тапшырмалар берилген мына областа биринчилерден болуп мына шумкар ыя айыл өкмөтүндө таштандыны сорттоочу мына ишкана курулуп мына бүгүн иши ешкі бүткөн экен аягына чейин чыгып ар бир айылга болбосо дагы ар бир айыл өкмөткө керек бул азыркы учурда мына таштандылар мындай атайын баягы бир жерге төгүлүп атат бирок төгүлгөн жерде мондай курчалбагандан кийин сорттоо иштери жүрбөгөндөн кийин талааларда чачылып баягы элге ыңгайсыздык жаратып келет да бул ар бир райондо ар бир айыл өкмөттө курулуш керек баардыг азыркы талапка ылайык келтирилгенин баарыбызз күбө болду аталган жайды курууга айыл өкмөтүнүн бюджетинен жыйырма жети миллион сом чыгымдалган белгилей кетсек талас облусунун айылдарында таштанды үчүн мындай шарттагы жай жокко эсе нурсултан курманбеков кайнар ормонов лтр талас облусу